Добуш берүүнүн жыйынтыктары жөнүндө протоколду толтуруу боюнча нускама. Добуш берүүнүн жыйынтыктары жөнүндө участкалык шайлоо комиссиясынын протоколу мындан ары протокол милдеттүү түрдө кара түстөгү пастасы бар шарик калемсап менен гана толтурулат. Протоколдо сандар графаларга пункттер менен киргизилет. Протоколду толтурууда сандар төмөнкүдөй жазылышы керек. Добуш берүүнүн жыйынтыктары жөнүндө УШКнын протоколунда төмөнкү маалыматтар көрсөтүлүшү керек. Нусканын номуру, шайлоонун деңгээли, протокол деген сөз, шайлоо участогунун номурун көрсөтүү менен комиссиянын аталышы, протоколдун саптары. Көңүл буруңуз, бул тасмада колдонулган маалыматтар үлгү болуп саналат. Биринчи сап. Талапкердин фамилиясы, аты, атасынын аты шайлоо бюллетенинде көрсөтүлгөн тартипте. Баарына каршы жана талапкер үчүн берилген шайлоочулардын добуштарынын саны. Экинчи сап. Участкалык шайлоо комиссиясы тарабынан алынган шайлоо бюллетендеринин саны. Үчүнчү сап. Шайлоо участогунун тизмесине киргизилген шайлоочулардын саны. Төртүнчү сап. Керектен чыгарылган шайлоо бюллетендеринин саны. Бешинчи сап. Шайлоо бюллетендерин алган шайлоочулардын саны. Бешинчи А сабы. Добуш берүү үчүн жайда шайлоо бюллетендерин алган шайлоочулардын саны. Бешинчи Б сабы. Добуш берүү үчүн жайдан тышкары жарактуу көчмө өкүктөр боюнча добуш берүү үчүн шайлоо бюллетендерин алган шайлоочулардын саны. Бешинчи В сабы. Добуш берүү үчүн жайдан тышкары жараксыз көчмө өкүктөр боюнча добуш берүү үчүн шайлоо бюллетендерин алган шайлоочулардын саны. Алтынчы сап. Жараксыз көчмө өкүктөрдөн алынган бюллетендердин саны. Жетинчи сап. Жарактуу шайлоо бюллетендердин саны. Сегизинчи сап. Жараксыз шайлоо бюллетендеринин саны жараксыз көчмө өкүктөрдөн алынган бюллетендер эсепке алынбайт. Тактап айтканда, 6 сапты эсепке алуусуз. Добуш берүүнүн жыйынтыктары жөнүндө протоколдун 2 сабына жана анын чоңойтулган формасына участкалык шайлоо комиссиясы тарабынан алынган шайлоо бюллетендеринин саны киргизилет. Шайлоочулардын тизмесине киргизилген шайлоочулардын саны угуза жарыяланат жана протоколдун 3 сабына жана анын чоңойтулган формасына киргизилет. Протоколдун саптарынын контролдук катышы. Шайлоо участогундагы шайлоочулардын тизмеге киргизилген шайлоочулардын саны шайлоо бюллетендерин алган шайлоочулардын санынан көп же барабар. Шайлоо бюллетендерин алган шайлоочулардын саны 5 сап. Добуш берүү үчүн жайда шайлоо бюллетендерин алган шайлоочулардын санына 5 А сап. Жайдан тышкары добуш берүү үчүн шайлоо бюллетендерин алган шайлоочулардын санына жарактуу көчмө урналар боюнча 5 Б сап. Жайдан тышкары добуш берүү үчүн көчмө өкүктөр боюнча шайлоо бюллетендерин алган шайлоочулардын суммасына барабар 5 В сап. Жараксыз көчмө өкүктөрдөн алынган бюллетендердин саны 6 сап. Жараксыз көчмө өкүктөр боюнча добуш берүү үчүн бюллетендерди алган шайлоочулардын санынан көп 5 В сап. Шайлоо бюллетендерин алган шайлоочулардын саны 5 сап. Жарактуу шайлоо бюллетендеринин санынан 7 сап. Жараксыз шайлоо бюллетендеринин жалпы санынан 8 сап. Жараксыз көчмө өкүктөрдөн алынган шайлоо бюллетендери эске алынбайт. Тактап айтканда 6 сап эске алынбайт. Жараксыз көчмө өкүктөр боюнча добуш берүү үчүн бюллетендерди алган шайлоочулардын санынан 5 В сап көп же барабар. Алынган бюллетендердин жалпы саны 2 сап. Жарактуу шайлоо бюллетендеринин жалпы санынан 7 сап. Жараксыз шайлоо бюллетендеринин жалпы санынан 8 сап. Жараксыз көчмө өкүктөрдөн алынган шайлоо бюллетендери эске алынбайт. Тактап айтканда 6 сап эске алынбайт. Керектен чыгарылган бюллетендердин санынан 4 сап көп же барабар. Талапкер үчүн жана баардык талапкерлерге каршы позициясы үчүн берилген шайлоочулардын добуштарынын суммасы жарактуу шайлоо бюллетендеринин саны 7 сап. Талапкер үчүн берилген жана баардык талапкерлерге каршы позициясы үчүн берилген шайлоочулардын добуштарынын суммасына барабар. Эгерде контролдук катыштар дал келбесе, УШК талапкерлердин өкүлдөрүнүн же байкоочулардын катышуусунда добуш берүүнүн жыйынтыктары жөнүндө протоколдун бардык же айрым саптары боюнча кайра саноо чечимин кабыл алат. Эскертүү.
Шайлоо бюллетендерине байланыштуу стандарттуу эмес, чыр-чатактуу окуялар жана талаштуу жагдайлар боюнча актылар милдеттүү түрдө протоколго тиркелет. Тиркемелер автоматтык эсептөөчү урна, баштапкы жана жыйынтыктоочу протоколдо барактардын саны көрсөтүлөт. Идентификациялоо боюнча баштапкы жана жыйынтыктоочу отчет, барактардын саны көрсөтүлөт. Келип түшкөн арыздар жана даттануулар боюнча УШКнын чечими, барактардын саны көрсөтүлөт. УШК мүчөлөрүнүн өзгөчө пикирлери, барактардын саны көрсөтүлөт. Тиркемеде барактардын саны көрсөтүлөт. Протоколдун төмөн жагында шайлоо участогунун номуру, протокол түзүлгөн датасы жана убакыт коюлат. Андан кийин шайлоо комиссиясынын төрагасынын, шайлоо комиссиясынын катчысы, шайлоо комиссиясынын мүчөлөрүнүн колдору коюлуп, милдеттүү түрдө мөөр коюлат. Участкалык шайлоо комиссиясынын бардык мүчөлөрү протоколго кол койгондон кийин протоколдун көчүрмөсү бардык катышуучуларга берилет. Протокол автоматтык эсептөөчү урна аркылуу өткөрүлөт жана автоматтык түрдө борбордук серверге берилет.